Салам, достор! Мен азыр ушул эс алууда жүргөндө бир аз эс алайын дегем жумуштан, бирок тилекке каршы, мен ар дайым эс алып жүрсөм дагы, телефонум колумда. Менин көп жумушум телефон менен аткарылат, силер аны билесиңер. Анан мага унчукпай эле коеюн дегем, бирок аябай көп кишилер ушул нерсенин видеону жөнөтүп атышат. Баягы бозо боюнча, акыркы видео боюнча. Эң биринчи кайрылар сөзүм бул Наждак KG деген канал экен. Наждак KG, эгер силер өзүңөрдү журналист катары эсептесеңер, анда туура жана так маалыматтар менен бөлүшүшүңөр керек. Силердин биринчи кылган немеңер, катачылыгыңар бул мен менен байланышпаганыңар. Силер ар дайым бир нерсени көрсөтүп атканда эки тараптуу көрсөтүшүңөр керек. Менден дагы, мага да суроо берип, ошол нерсени мен тарткам, ошол себептен мага да суроо беришиңер керек болчу. Бул биринчиден. Экинчиден, журналисттер, мындай ушул силерге окшогон журналисттерге айтып атам, журналисттердин абийирин чачпай, бизге жаман сөз айттырбай, ишиңерди так жана туура аткарсаңар. Наждак ТВ, мен силерге абдан нааразымын, чын. Колдон келсе, мен силердей болгон журналисттер болбой эле койсо болмок деген ойдомун. Ошол себептен силерге айтаарым: туура жана так маалыматтарды жеткирүүгө аракет кылгыла. Колуңардан келбей атса да, аракет кылып көрсөңөр, мен ойлойм, колуңардан келиши мүмкүн деп. Чыгып эле, анын алдынан тосуп эле, эмне болду, каяка чыккыла десем эле, ал өзү атайын провокация кылабы, түрткүлөп эле эме чапкылайт экен. Кайра кайра түрттү. Мен ал киши түртүп атса, мен дагы анан колум менен шилтеп түртүп атканмын. Экинчиден, эми Ильястын өзүнө айткан сөзүм: силер бозо сатат экенсиңер. Эми аны бозо деп аталса болсо, анда бозо да. Сиз айтыптырсыз, мен кирип келгенде эле, кандай видеону көрүп жаман күлкүм келип атат. Сиз кирип келип эле, анан кийин чыккыла, бул эмне десе, мен түрткүлөп кириптир, мен чапкылап кириптир, мен сизди. Ассалому алейкум, кандай, байке? Отур, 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 кое тур дейм. Эй, байке, эй, эй, кое тур дейм. Ами, кое тур, кое тур, кое тур дейм, кое тур дейм. Мен сага, мен эч нерсе сүйлөшпөйм. Кое тур, тарт, тарт колду, тарт, тарт дейм мен сага. Могу эмне? Кармачы. Эмне болуп атасың, эй? Камера бар да. Иә, эмне болуп атасың? Сүйлөшө албайсыңбы нормально? Байкеси мындай бир нерсе айтып атканда ойлонуп айтыш керек. Мен биринчи видеом эмес, элдер мени тааныбаса бир жөн эле, анан мындай ойлонуп эле сүйлөбөйсүзбү бир нерсени сүйлөгөндөчү. Качан эле мен сизди түртүп эле чапкылап кирдим? Кийинки видеодо менин операторлорум монтаж менен кандай болгонун, окуяны көрсөтүп берет. Мындай хотя бы сөзгө турганды үйрөнөлү. Эгер чындап эле ошондой болсо, сиз айткандай болсо, анда билбейм, мындай камера бар деп ойлонбойсуңарбы силер? Иә, камера бар, бүт баары тартылып атат депчи. Кызык элесиңер негизичи. Анан дагы баарынан мага жакканы, фермерлер келип талашканы жакшы экен, мен алып кетем эле, мен алып кетем деп. Хорошо, ал менен макул, ушундай фермерлер бар болуш керек, мен алып кетем эле, мен алып кетем деген. Эрулан Какулов боюнча жеке үйгө бастырып киргендиги боюнча сотко, укук коргоо органдарына кайрылабыз. Так, эми серьезный жагы: сотко берем дептирсиңер, күч органдарына кайрылам дептирсиңер. Ошол иш аракетиңерди аягына чейин кылгыла, жөн эле сөз бойдон калбасын. Мен күтөм, сотко баралы. Мен сотко жеңилип бергенден да коркпойм, чын, жеңилип бергенге да аракет кылам. Бирок негизинен эле башка дагы Беловодскийде да ушундай болгон. Мен тартып кеткенден кийин журналисттер келип тартып, мындай экен Эрулан, тигиндей экен, андай мындай деген сөздөрдү да уккам. Кайра барып ошол эле Беловодский тартсам, кайра эле ошол бойдон кошмар боюнча турганын да көргөм. Достор, бул оюнчук эмес, бул адамдын ден соолугу. Журналисттер, ушул байкебиз, Ильяс байкебиз жашап аткан бозолорду силердин бала чакаңар ичет. Ошол себептен мындай бир иш аракеттер кылганда мындай ойлонуу менен кылгачы, кичине мындай башыңарды иштетип кылгыла. Ильяс байке, албетте, сотко кайрылыңыз, мен күтөм сотто. Анан дагы айтып кетер жерим, бир цехти көрсөтүп коюптурсуңар видеонун аягында, тиги ремонт болуп атат, андай мындай депчи. Мындай сизге совет да менден, чын жүрөктөн совет: ремонт кылбай эле коюңуз, кыйналбай эле коюңуз. Ушу менин жүрөгүм сезип атат да, ушу соодаңыз болбойт окшойт, чын жүрөк сезип атат ошонучу. Анан дагы бир айтып кетер жерим, сертификатыңыз бар экен, жанагындай чоң чоң магазиндерге ташыйт экенсиз мунун баарын. Албетте, мен түшүнүп турам, значит, сиздин артыңызда бирөө бар, бир нерсе кылып сиз бул сертификатты алгансыз да, туурабы, каяктандыр бир. Жана ошону да мен изилдеп чыкканга аракет кылам жакынкы маалда. Анан кийин ошол силерге айтып атканда, кишилерге кайрылып кетерим: эгер ишмердик кылгыңар келсе, жакшынакай кылгыла. Мен силерди реклама кылып бергенге да даярмын да, чындап келгендечи. Бирок элди уулап, анан антип мынтип туруп, анан амал издегениңерди токтоткула. Ильяс байке, мен сизди соттон күтөм же болбосо РОВДдан болобу, каяка эмне жазасыз сиз, билбейм, ошол жерден жолугабыз буюрса. Анан жала жапканды токтотуңуз, байке, чын соттон жолугабыз, э.